Биздин раматылык устазыбыз Аллах өз ырайымын алсын. Суроолорго аябай так даана жооп берчү. Устазга суроо келип калды. Устаз, бизде мечит көбөйүп атат, медресе көбөйүп атат. Анан ошол учурда эле ошол медреселерде окуган балдарыбыз дагы көбөйүп атат. Алымдар чыгып атат. Карлар чыгып атат. Көп чыгып атат, бирок Кыргызстан оңолбой атат. Эмне себептен дейт да? Анан устаз аябай бир көңүл жибитерлик, адамга мотивация бере турган бир сөз айткан. Ар бир нерсенин эгүүсү болот, анын жыйнап алчу түшүмү да болот. Кайсыл нерсени, эмне нерсени эксең, ошол нерсени аласың. Сен жазда егип туруп эле жайда жыйнап албайсың. Аны күздө жыйнап аласың. Ошол сыңарындай бүгүнкү күндө биздин балдарыбыз окуп атат, медресе көрүп атат, университетте окуп атат. Кудайга шүгүр, карыларыбыз чыгып атат. Мунун жыйынтыгын 10 жыл, 20 жылдын ичинде көрөбүз. Мына ушул түшүмдү 10 жыл, 20 жылдын ичинде көрөбүз, Кудай буйруса деп бата тилек максатында мына ушундай сөздөрдү айтып өттү. Аллах ыраазы болсун. Эмне себептен айтып атам? Кудайга шүгүр, бүгүнкү күндө Кыргызстанда жаш аалымдар аябай көп. Илимдүүлөр аябай көп. Молдолор аябай көп. Карылар аябай көп. Бирок ошол менен катар эле окубаган, динди түшүнбөгөн адамдар дагы андан көп. Азыркы учурда биздин мамлекетибиз кедей, түшүнүп турабыз, экономикабыз аябай алсыз. Бирок биздин эл бай. Элибиз мүмкүнчүлүгү көп. Кече эле Баткен окуясына канча адамдар, Алла ыраазы болсун, акча жыйнап беришти. Бизге да жыйнап беришти, биз дагы бердик. Мындайча айтканда бүгүнкү күндө элибиздин финансы жактан, материалдык жактан, жүрүм турум жактан, үй тарап жактан, продукта жактан Кудайга шүгүр. Бирок бул руханий жактан, руханий азык жактан, жан дүйнө жактан, дин жактан, чөйрө жактан бир аз алсыз экенбиз. Бул нерсени эмне себептен айтып атам? Бүгүнкү күндө илимдүү балдар дагы, устаздар дагы көп, бирок илимсиздер дагы андан көп. Бирок ошол колунда бар баягы өзүнүн урпагынан илимдүү чыгарам деген инсандар үчүн бүгүнкү күн, бүгүнкү саат чоң бир мүмкүнчүлүк болуп атат. Билесиздерби? Азыр эшикте бир илимдүү жүрсө, кошунаңыз бир илимдүү болсо, же бир районуңузда, бир айылыңызда илимдүү жүрсө, демек сиз эң бактылуу адамсыз, эң мүмкүнчүлүк кенен адамсыз. Анткени Аллах Таала сизге ошол илимдүү инсанды берип койду. Өй баланча, өй Максат, өй Айбек, сага тиги илимдүүнү жибердим. Мына даяр болду, жетилди. Өзүң дагы илим ал, балдарың дагы окут. Мына ушундай Аллах Таала чоң бир нематты берип койду сизге. Эгерде ошол нематты билбей өтүп кете турган болсоңуз, жооп бересиңерди. Анткени Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам баягы инсан маркумдун аркасынан эң жакшы нерсе, эң жакшы калган нерсе бул жакшы салих салиха перзенттер. Эмне үчүн? Анткени анын артынан алар дуа кылат. Бул эң жакшы калтырылган нерсе. Ошондуктан сиз азыртадан балаңызды бир устаз кармап бериңиз. Абдышкүр устаздын жакшы сөзү бар. Мага дейт, атам Куранды бир койго сатып алып берген дейт. Көрдүңүзбү, атасы баласын ушунчалык жактырат эле, ушунчалык илимдүү болсун дейт эле. Канчалык болбосун, канчалык кымбат болбосун, ал нерсени алып берүүгө даяр эле. Бүгүн көрүңүз, баласын кандай болуп жүрөт устазыңыз. А бүгүн сиз балаңыз үчүн даярсызбы ошол нерсеге? Канчалаган илимдүүлөр жүрөт. Кудайга шүгүр, ханафи мазхабы менен
Өзүнүн түз акыйдабыз менен окуган мыкты жигиттер бар, мыкты алымдар бар. Ал эмес молдо устаздарыбыз бар. Ошолорго биз шакирт кылып формат беришибиз керек. Биз мурунку доорго өтүшүбүз керек. Мен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бир жерге медресе ачып алып туруп, сахабаларды окутту беле. Жок. Андай нерсе болгон жок. Алар келип кетип окуйт эле сахабалар. Келип кетип бир нерсе үйрөнөт эле. Келип кетип хадис окуйт эле. Келип кетип Куран жатташат эле. Умар разиаллаху анхунун окуясы эсиңиздерден чыкты. Шериги көкө, бүгүн сен бар, ага чейин мен бул бизнести кылайын. Сен пайгамбарыбыздан бир хадис үйрөнүп кел, анан мага айтасың. Мен үйрөнөм. Андан кийин эртеси мен барам, анан мен сага үйрөтөм. Ушинтип илим алышпады беле. А бүгүнкү күндө Кыргызстанда эмне болсо медресеге киргизиш керек. Андан башка илим жок деп ойлойт. Жок. Медресеге кирип окуганы, университетте кирип окуганы бул өтө нур үстүнө нур, жакшы нерсе. А бирок кээ бир адамдардын мүмкүнчүлүгү жок да ал нерсеге. Жалгыз бала, аны жиберип койсо кыйналышат. Бирок ошол нерсеге дагы устаз кармап беришибиз керек. Мисалы таба табаиндер дагы, табаиндер дагы алар ушундай таризде окушкан, келип кетип. Мисалы азыр менин досторум бар. Аябай көп. Ошолор жана бизнесмен байкелерди окутушат. Өздөрү дордойдо иштешет, кечинде келип жанагы илимин алышат, Куранды окушат, араб тилин алышат. Бул өтө бактылуу нерсе да. Өтө бактылуу нерсе. Кудай буйруса биз дагы мына ушул ыкмага өтүшүбүз керек. Жашыңыз 60га кирип калдыбы, 40га кирип калдыбы, 70ге кирип калдыбы, бирок мына ушул ыкма менен окуй турган болсоңуз, өзүңүздөн жаш устаз кармасаңыз дагы, бул Аллахтын динин үйрөтүүчү шариятты бул окушубуз керек бүт баарыбыз. Куран окушубуз керек. Эртең Аллахтын алдына барганда кантип жооп беребиз? Биз пайгамбарыбыздын алдына барганда кантип ассаламу алейкум я Расулалла. Мен сенин үммөтүң болуп өстүм. Үммөтүң болуп бул дүйнөдөн өттүм. Тагыраа мен сенин үммөтүңмүн деп айтууга дидибиз барабы? Макул айттыңыз, мен сенин үммөтүңмүн деп айттым. İhlas suresini okup berçi suranı işlese okuya alasın mı? Fatiha suresini okup ber dese okuya alasın mı? Nas suresini okup ber dese okuya alasın mı? Hiç bol bol degende bir hadis aytıp berçi dese ayta alasın mı? Paygamberimde jakşı görüm dep töş kagıp sosyetlerge çıkarasın. Paygamberimizin ömür bayanını bilesin mi? Куранды окуш керек деп Курандын сүрөтүн чыгарып соцсеттерге. А Курандан бир аят билесиңби? Илимдүүлөргө асыласың. Тиги антип алды, мынтип алды. Өзүңдө илим барбы? Бирөө бир маселеде жаңылып калса, аны тилдеп сөгөсүн. Андай экен, мындай экен деп бирөөдөн угуп алып. А өзүңдө ошол илим барбы? Балага туура тарбия бериш керек деп кыйкырып жүрөбүз. Бардык нерсе өзүбүздөн жүрөк таза болуш керек дейт. Ошол жүрөктү тазарта турган илим барбы сенде? Барбы ошол нерсе? Бар болбосо анда өзүңдү жап дагы акырын келип бир шакирт болуш керек бирөөгө. Устаз кармаш керек. Биз мына ушул дорго өтүшүбүз керек. Азыр эми медресеге окуй албайсың билем. Төрт балаң бар билем. Же бир университетке тапшыра албайсың, аттестатың жок, мектепти кыйраткан эмессиң. Бирок клавиша иштейт, колдор иштейт, жамандаганга устабыз. Ошондуктан биз бул жерде айтып атат, ошол баягы мурунку заманга өтүбүз бул бүгүнкү күндүн накта дарысы. Келип кетип окуу бул бүгүнкү күндүн накта дарысы, накта шифасы.